Алгач улуттук спорттун ат чабыш түрү менен баштасак. Бул мелдештер тегиз талаада, түз жолдо же ат майданда өткөрүлүп, күлүктөрдү атайын саяпкерлер таптап чабандеске чаптырышат. Ат чабыш илгертеден эле кыргыз элинин турмушуна терең кирген спорттук оюн катары аламан байге деп аталып калган. Ат чабыштын дагы бир түрү болгон жаштарга ылайык кунан чабыш оюну. Бул түз жерде, көбүнчө майрамда, той аштарда ойнотулат. Оюнга 13 жашка чейинки балдар катышат. Алардын саны чектелбейт. Кыргыз элинде өтө жогору бааланган жорго салыш оюну. Жылкынын жоргосу чапма жорго, төкмө жорго деп бөлүнөт. Бул мелдеш айлампада, түз жерде жүргүзүлөт. Жарышка 3 жаштан жогорку бардык тукумдагы жорголорду катыштырышат. Атты бир гана катышуучу алмашпастан минип, 2-ден 10 километрге чейинки аралыкка салдырышат. Талапка ылайык маарага чейин жылкыны жоргосунан жаздырбай жетүү керек. Бирок 3 километрге чейинки аралыкта 5 жолу, 5 километрде 6, 10 километрде 10 жолу жаңылууга уруксаат берилет. Жорго 4-төн 12-ге чейин атыраңдаса, жаңылуу деп эсептелинет. Ал эми 3-кө чейинкиси жаңылгандыкка жатпайт. 12-ден көп атыраң алса, мелдештен чыгарылат. Бул ат оюн батыш элдеринде популярдуулукка жеткен десек болот. Анткени батыш кинолорунда көрүнгөндөй, ат жарышта олтуруп, байгеге ат тандап, ага акча сайышат. Бул оюндун шарттары эң мыкты. Күлүк аттарды атайын даярдалган тосукта кармашат да, ышкырыкта тосук тең ачылат. Ат үстүндөгү чабандестин максаты маарага биринчи келүү. Бул жарыш анча узун аралыкка барбайт. 400-600 метрге чейин чабышат. Алыс аралыкка бастыруучу ат оюну. Бул оюнда ат менен чабандестин ортосундагы тыгыз түшүнүктү, байланышты чагылдырат. Анткени бул оюнда көп километрдик аралыкта атты бастырып, чуркатуу менен бирге маарага жетиш керек. Мында аттын ылдамдыгында эмес, анын чыдамкайлыгында жана чабандестин аралыкты жакшы баамдап, байкап билүүсүндө. Алыскы аралыктагы жол табиаттын боорунда татаал жолдордон куралат. Эреңиш эки балбандын ат үстүндөгү алышуусу. Мунун келип чыгуусу ат үстүндө салгылашуусунда куралынан тигил же бул себеп менен ажырап калган жоокерлердин ат үстүндөгү кармашуусуна шартталган. Жоокерчилик заманы үчүн бул өтө зарыл болгондуктан бара-бара каршылаштардын бул алышуусу аскердик оюндардын катарына кирип, бүгүнкү күнгө чейин ойнолуп калган. Көкбөрү тегиз жерде ойнолот. Оюнга бардык курактагы адамдар катышат. Ананда 10-15 жаштагы уландардын кунан минип ойногону өзүнчө. Ал эми чоң кишилер болсо кубаттуу аттар менен ойношот. Дегере көкбөрү деген терминдин келип чыгышы күчкө толуп турган жигиттер кадимки эле бөрүнү чаап алышып, талашып тартышып ойногондугуна байланышкан. Азыркы мезгилде бул шартка ылайыкташтырылып, кыйла өзгөргөн. Тактап айтканда эчки же торпо кулак тартылат жана оюнга атайын шарттар киргизилет.